Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, корейский опалубка сатылат, кызыккандар болсо жазыңыздар. Бүгүн Бишкекке жүктөлмөкчү. Өзүңүздөр көргөндөй, таза, бир да колдонулган эмес, краска болуп жасалган да эмес. Ошол жапжаңы заводдон чыгып эле бизге келди. Буюрса, Бишкекке кетет. Эми баардык размеринен бар, достор. Бул жерде азыр 400 штук бар. Эки киши бөлүп алсаңыздар болот жана бир киши баарын эле алып койсоңуздар болот. Так, 250 штугу бул жерде чоң размерден, калганы болсо майда, 30, 30, 20, 20дан. Ички бурчтар дагы бар, достор, 30 штук, сырткы бурч дагы бар, 12 штук. Жана бул жакта размер шаблондор, пин, 2000 штук бар. Достор, кызыккандар болсо жазыңыздар. Акчалары ушул WhatsApp номерге жазсаңыздар, айтабыз. Жана мындай да айтсак болот. Так, жазып алганбыз. Эң чоң размерлер, достор, 120га 60тык размерлер. Кыргызстанга жетиши, эгер биз растаможка кылып бербесек, өзүңүздөр растаможка кылсаңыздар, 2500 сомдон болот. Билесиздер, муну 3500 сомдон сатышат, 3800, 3,5, ошонун тегерегинде. А бизге 2500ден берсеңиздер, Бишкекке жетет. Буюрса, растаможканы кылып бергиле өзүңөр десеңиздер, растаможканы кылып беребиз. Растаможкасы менен 3000 сом болот ушул эле размер, достор. Анан мындан кичинекей размери дагы ошол эле баа болот, 50лүк, бир аз кичинекей болот ушунча. 50лүк дагы ошол эле суммада, достор. 120га 40тар болсо, алар 2400 болот без растаможка, растаможкасы менен 2900 сом. Так, андан кийин 120га 30дук, 120га, так, 120га 20, 30дук болсо, 2300 болот, достор, растаможкасы менен 2800. 120га 20 2200, растаможкасы менен 2700 болот. Достор, кызыккандар жазыңыздар. Ички бурчтар болсо, мынакей ички бурч, Кыргызстанга жетиши 2000 сомдон болот. Растаможкасын кылып бергиле десеңиздер, 2500 сомдон болот ушулар штугу. Сырткы бурч болсо, 2000 сомдон болот ал дагы, растаможкасы менен 2500 сомдон. Сырткы бурч азыр бул жерде жок, тетиги жерде турат, 12 штук, ал дагы бар. А бул жакта болсо мешокто пиндер турат. Пинди билесиздер, мык деп коет бизде. Ал болсо, достор, 2000 штук бар, 8 сомдон жеткирип беребиз Бишкекке чейин, бүт баардык жол киреси менен. Растаможкасы менен болсо, эгер биз растаможка кылып берсек, 10 сомдон болот штугу. 2000 штук бар бул жерде. Так, бул жерде шаблондор дагы бар. Шаблондор, достор, 400 штук 40тыктан бар, 200 штук 30дуктан бар. Булардын болсо 36 сомдон, экөө тең 36 сомдон. Кыргызстанга жетип, растаможкасы менен 45 сомдон болуп калат. Ушундай, кызыккандар болсо жазыңыздар, достор. Бүгүн жүктөлөт, буюрса, бир айдын тегерегинде жетип калат. Опалубкаларыбыз жаңы. Үстүнө чыгып көрсөтөлү эми. Я бисмилля деп. Мынакей, достор, таптаза болуп турат, бир да колдонулган эмес, сонун таза опалубкалар. Бул жакта пин, шаблон, бул жакта кичинекей размерлери, бул жакта чоң размерлери. Так, үстүнө да чыгып алдык. Мынакей, ушундай. Могулар 20, 20лыктар, достор, 20 сантиметр. Караңыздар, 20 да булар, таптаза, жапжаңы. Арендага берип акча иштесеңиздер болот. Биз бул видеодо, буга чейинки видеолордо айтканбыз, 500 штук арендага берип иштетебиз өзүбүз. Аларды деген айына 100 000 сомдон түшөт эле да. 100 000 сомдон түшүп, эки адам алганбыз 500 штуктучу жээним менен. 20 000 сом жээним иштегени үчүн, өзү арендага берип карап, ошого айлык чыгарат элек, 80 000 сом калат. Так, андан кийин болсо арендага бир 15 миңдей чыгарат элек, ал да минус этилет. Ошентип калган акчасы экиге бөлүнөт болчу да. Тең ортодо алганбыз, тең арендага беребиз, акчасын да бөлүп алабыз. Ошондой эле муну дагы арендага берип иштетсеңиздер болот. Так, дагы эмнесин айтайын? Болду ушул. Эгер сиздер заказ кылсаңыздар. Бул жактан салып беребиз, алар бир аз арзаныраак болот, достор. Бул биздин акчабызга алынып салынган үчүн бир аз кымбатыраак болуп атат да. А эгер сиздер заказ кылсаңыздар, акчаңыздарды которосуздар, анда бир аз арзан болот дагы да. Мисалы, могулар азыр жетиши без растаможка 2500 сомдон болуп аткан болсо, бул жактан сиздер заказ кылсаңыздар, булар 2300 сом тегерегинде болуп калат да, 2300 ошондой. Биз ошондо ар бир штугуна 200, 300 доллардай коюлуп атат да. Растаможкасы менен болсо дагы коюлат. Бул жакта да жазылган муну: 50лүктөн 33 штук, 40тыктан 33 штук, 20лыктан 33 штук. Калганы болсо бул жакта 250 штук чоңдон. Ушундай, достор. Кызыккандар болсо, жазыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум. Опалубкаларыбыз баары өз ордун тапты, болду, башка опалубка калбады, баары кирди. Ушул жакта шаблондор, акыркы портерибиз жана лабо калды. Ушуну менен контейнер жабылат.